Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан Сергек Жашоо телеберүүсү жана анын алып баруучусу мен Анарбек Алимахунов. Негизи эле азыркы учурда травматизм бул дүйнөдөгү эң олуттуу бир маселелердин бири болуп баратат. Ошонун катарында эле жолдогу травматизм. Бүгүнкү ушу багытта сүйлөп беребиз деп атайын бизге коноктор, эксперттер келди эле. Анда эмесе сиздерге ошолор менен тааныштырып кетейин. Медициналык кеңеш берме кызматы жана спорттук медициналык борборунун башкы врачы Айтбаев Сагындык Сражидинович. Саламатсызбы? Жана республикалык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын тескөөчүсү Молдогазиев Нурбек Эсенович. Саламатсыздарбы? Эң алгыч эле биздин студиябызга кош келиптирсиздер дейлик. Негизи эле ушу эшигибизде кыш, жолдор тайгак. Өзүбүздүн жарандарыбыз дагы ушундай бир жолго чыгып эшикке чыгып атып бир кандайдыр бир коркунучтарга дуушар болушу мүмкүн. Травматизм жөнүндө сүйлөшөбүз деп келдик. Аныктамасын берип алайлык. Травматизм деген эмне? Кимиңиздер? Эми бул травма деген сөз бул грек сөзүнөн алынган. Травма деген кыргызча которулганда жаракат алуу. Жаракат кандайдыр бир физикалык, механикалык, химиялык күчтөрдүн таасири менен адамдын организмине жалакат келтирүү да. Ошо эми бизде сиз айткандай азыркы кыш мезгилинде тайгак деп атпайсызбы? Эми травма бул ар бир мезгилдин баягы өзүнө тиешелүү кээ бир өзгөчөлүктөр бар. Кышында травмалар бул тайгактын кесепетинен, кышкы тоо жактан лыжа, чана тээп азыркы учурда Кыргызстанда ушул эс алуу түрлөрү өнүгүп атпайбы, кышында ушул травмалар көбүрөөк кездешип атат. А так травма болсо бул медицинада бул травманын түрлөрү болсо бул айыл чарба травмасы, өндүрүштүк травма, айыл чарба өндүрүштүк эмес травма, спорттук травма жана өндүрүштүк эмес да бытовой травма, анан балдар травмасы деп бөлүнөт. Эми травма боюнча айта турган болсок, өзүңүз билгендерсиз да, ВОЗ'дун маалыматы боюнча бир жылда дүйнө жүзү боюнча 5 миллион киши ушу травманын кесепетинен бул дүйнө менен кош айтышат экен да. Анан бул жерде ГАИ кызматкери да келди, ушу эмеси боюнча ВОЗ'дун маалыматы боюнча 1 200 000 киши ушу жол кырсыгынан кесепетинен көз жумушат экен. Анан эми азыр болсо суроолор боюнча дагы жооп берели. Чоң рахмат. Нурбек мырза, жогоруда Сагындык мырза айтып кетти да, ушул көбүнчөсү эле ушу жол кырсыгынан же болбосо жолдо болгон бир окуялардын негизинде көбүрөөк травма алабыз деп. Азыркы учурда ошо Кыргызстанда жагдайыбыз кандай, статистикабыз кандай, ошо жолдон алган травматизмдардын сандары кандай, ошол тууралуу токтоло кетесизби? Бул жакынкы арада кар түшүп, кар жаагандан баштап, жол таяк болгондон баштап, жолдон баягы биздин окуучуларыбыз да отурат, маршруткага түшүп атканда же чыгып атканда ошону көп жыгылып кеткен учурлар көп кездешип атат да. Анткени баягы жайдын кургак кезинде көп мындай болбойт. Таяк баштан баягы ступенкалары кар болот же түшүп атканда таягаланып кетип, ошондой баягы случайлар көп болуп атат. Көп кездешип атат да. Көп кетип атат. Негизи сандар барбы? Сандарын айта келсек, мына былтыркы жылы болсо ушу жол жөө жүргөн адамдардын катышуусу менен жол болгон кырсыктар 428. 428. Азыркы учурда азыркы эми бүгүнкү факты азыр бул жыл жаңы башталды. Азыр эми башты жок. Дагы жок э. А негизи эле ошо жогоруда айтып кетти да Сагындык мырза дагычы түрлөрүн. Сиздер да ушул травмалардын түрлөрүнө бөлөсүзбү? Бөлөсүздөрбү? Эми баягы төстөрдө бөлүнөт. Эгерде баягы транспорт менен катышуу убагында болгон жыгылуулар болсо же чалынып кеткендер болсо транспорт каражатына болгон случайлар каттанат. А эгерде жөө кетип баратып жыгылып кеткендер болсо ал көбүнчө баягы эми ал транспорт байланыш эмес болгондон көп биз аны учетка албайбыз. Сиздерге каралбайт э. Сагындык мырза, андай суроо сизге, кийинки сүрөбүз негизи эле ошо сиздерге сиздердин мекемеңиздерге ошо кандай травма алышып көбүрөөк кайрылышат? Негизги эле ушу азыркы учурда эми баягы жолдон деп атабыз, андан тышкары да кандай бир травмалардан сиздерге баш багышат? Биздин мекеме Бишкек шаардык кеңеш берме кызматы жана спорттук медицина борбору
Манас көчөсүндө 41 де жайгашкан. Бишкек шаарында травманын кесепетинен бул Бенистого кайрылышат. 3-чү балдар ооруканасына жана биз мекемеге. Бизде ошо шаардык травмпункт жайгашкан. Бизде көбүнчөсү ушу баягы амбулаторуна кайрылышат да, көбүнчөсүн бизде стационар жок да. Анан бул киши айткандай ушу транспорттук кырсыктын кесепетинен да кайрылышат. Ошолорго бизде тез жардам өзүнчө специфический травматологический жардам көрсөтөбүз. Эми жылына биздин статистиканы карап турган болсок, жылына ошо биринчи кайрылгандардын саны 17-15 миңдин айланасында. Жалпы саны 50 миңдей киши ошо травманын кесепетинен баягы кайра кайрылуу, повторный прием деп коет, 51-52 миңдин айланасында кайрылышат. Кайра кайрылып турат, э? Учетто тургандар да булар, э? Жок, учетко эмес, бизде бул тез жардам, экстренный помощь. Бул тез жардам кызматы менен кайрылгандар силерге. Бизге любой кишиге кайрылса, бүт бар жардам берүүгө милдеттүүбүз. Жакшы. Күнү түн иштейт ушу биздин травмпункт. Жакшы, чоң рахмат. Негизи азыр биз баягы травматизм деген эмне экенин жана ошонун сандарын азыр билип алдык да. Эми келиңиздер, ушу биздин баягы негизги биздин телеберүүбүздүн багыты ушу алдын алуу да. Нурбек мырза, сиз айта кетсеңиз, ушул азыркы учурда кандай иш-чаралар жасалып атат? Жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан кандай иш-чараларды аткарып атасыздар, эмне кылып атасыздар ушундай бир травманы жол травмаларын азайтыш үчүн? Ушул жол таяктын кесепетинен жаракат алгандардын алдын алуу боюнча биздин кызматкерлер ар бир мектептерге, окуу жайларга барып бекитилип берилген. Республика боюнча ар бир мектепке бекитилип, ошол жактан майда класстарга, чоң класстарга жарым саат, бир сааттан чейинки барып атайын сабак өтүлөт. Убакыт бөлүнүп берип, ошолго түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Жолду өзүн өзү кандай түш керек, жолдун кайсы жагында баш керек, эгерде тротуар жок болсо кайсы багытында баш керек, чоң жолдорго чыкпаш керек, жолдун жээги менен баш керек деп ушундай түшүндүрүү иштери жана кандай да караңгыда кечинде мектептерге эрте баратканда караңгы болуп калат, же болбосо жарык кечки маал болсо мектепке келатканда кандай кийимдерди кийиш керек, баягы ушуп жарык берген отражающий эмелер болуш керек да, сумкаларын да ошондой болуш керек, может кийимдердин да ошондой свет отражательде болсун деп ошондой талаптарга кеңеш беринет. Ата энелер менен жолукканда да ошо ата энелерге да айтылып атат, ушундай ушундай болгондо караңгысына эрте кетет, келип жатып свет күйбөй калат, караңгы болуп калат, ошону балдардын өзүнүн коопсуздугун сакташ үчүн ошондо бир жарык берүүчү караңгыда берген кийимдерди кийсин деп. Жолдон өтүп атканда дагы сөзсүз түрдө биринчи сол жагыңды карап өтүп аткандан кийин андан кийин оң жагыңды карап, жанагындан кулагыңда наушниктер, жаштарыбыз көбүнчө наушниктер сайып алып жүрүшпөйбү? Ошондо дагы ошону токтосуз, же хотя бы уккуң келсе да бир кулагыңарга сайып алсаңар, ошо баягы эки кулагың бар да, эки кулагыңар тең сайып алып жолдон өтүп кетесиңер, же сигнал берген укпай каласыңар. Ошон үчүн ар ким өзүңөрдүн коопсуздугуңарды сактап катап жүрсөңөр, анткени силердин коопсуздугуңар өзгөргө керек. Биринчиден өзгөргө керек, ата энелерге, бир туугандарыңа керек. Сен ден соолугуңар чың болсо, ден соолугуңар сак болсо, окуушуңарга да, өзүңөргө дагы өзүңөр үчүн жакшы мындай жөөлгө пайда болот деген тилек да. Чоң рахмат. Колуктап кетчүңүз барбы? Сиздер тарабынан кандайдыр бир иш чаралар өткөрүлөбү? Бул коллега айтып кеткендей, жылга ушу бир квартал сайын ушу мэрия тарабынан биздин саламаттык сактоо министрлиги тарабынан тегерек столдор өткөрүлүп турат. Тегерек столдорго ушул биздин коомдун баардык өкүлдөрү катышат. Ошол жерде кандай профилактиканы, травматизмден профилактика алдын ала алдын алыш үчүн да, анткени баягы эми эч ким мындай баягы кырсыкка кабылбайм деп коопсуздук кепилдик боло албайт, коопсуздук жок. Анан бул травматизм өзү көп кырдуу болуп атпайбы? Азыр жанагы түрлөрүн айтып кеттим го, өндүрүштө ошо өндүрүш процессин, эмгек процессин туура уюштуруу, ошо иштеп аткан жердин баягы мекеменин ичи ошо квадратурасы ба сангигиниски жактан туура келиши, жарыктын түшүшү, анан ошо кызматкерлерди жаңы жумушка кабыл алып атканда ошо коопсуздук техникасы боюнча тааныштыруу, эмгек процесси кандай өтөт, ошонун баарын тең тааныштырыш керек да. Анан кышкы азыр кыш күнү болуп атпайбы? Ошо кыш боюнча айта турган болсом, ошо
азыр ошо шаардын четинде биздин ошо Кыргызстандын көп уже эл аралык маанидеги көп лыжа базалары курулуп атат. Азыр ошол базалар лицензия алганда ар бир лыжа базасында ошо медициналык кызматкер, медициналык пункт болуш керек. Эгерде ошол лыжа тепкен кишилер кырсыкка кабыла турган болсо, ошо тез жардам, биринчи жардам, баягы до врача бини, врачка, стационарга чейинки жардамды кандай бериш керек да? Анан коопсуздук ар бир кишинин өзүнө байланыштуу. Ошо лыжа тепкенде, чана тепкенде башына шлем кийип, сөздүрдү, атайын өзүнүн баягы тизелерди, чыканакты, мойнунду коргой турган атайын спец одежда болот бейт. Анан жанагындай бизде эс алуу түрлөрүн көбүнчө туура эмес түшүнүп атабыз. Үйлөбүз менен чыгып шашлык жасап, спирт ичимдиктерин ичип, мындай өзүбүздүн эмебизге, ден соолугубузга, балдардын ден соолугубузга, ошо айлана чөйрөбүзгө мындай жоопкерсиздик менен мамиле кылып атабыз деп ойлойм. Анткени мындай шаардын четине чыксаң ошо лицензиясы жок жерде эле мындай баягы дикий местолор да, орусча айтканда ошол жерде чана тээп аткандар жана баллон тээп аткандарды көрүп атабыз азыр э. Жанагы салафандын үстүнө, клёнканын үстүнө ошолорго ошо травмалар көп келет. Жакында СМИден окусаңар керек, жаңы эле ушу бир жаш келин ушу баллондон түшүп көз жумду. Анан ошо айыл чарбасында айыл чарба кызматкерлери кандай жардам бериш керек? Бул киши айтты, азыр ошо ГАИ тарабынан дагы, ошо биздин саламаттык сактоо министрлиги тарабынан ошо чоң кан жолдордо ошо медициналык пункттар орнотулган, тез жерден бара турган мектептерде ошо бул баардык баягы коомдун иши. Көп жагдайлары бар да травманынча. Ошол анан кышкысын ар бир киши эле, биз айылдан өскөнбүз. Азыркы шаардыктар мэрия тазалаш керек, тыяк тазалаш керек. Биздики кар жааганда эле өзүбүздүн корообузду өзүбүз тазалачубуз да. Өзүбүз тазалап кышында басканда бул профилактика, сактык керек да өзүңө өзүңчө. Баягы сиздин өзүбүздүн айлана чөйрөбүздү өзүбүздүн кардан тазалап, өзүбүзгө дагы бир коопсуздук жаратуу деп бут кийимди жакшы тандап кийиш керек. Чоң рахмат сиздердин дагы ушул айтууңуздун. Бир аз токтоло кеттиңиз, ушу кырсык болду, травма алдык. Алгачкы жардам кандай болуш керек? Эмне кыла алабыз? Сөзсүз түрдө баягы тез жардам кызматына кайрылышыбыз керек, медицина кызматкерлерге кайрылышыбыз керек. Бирок аларга чейинки кандайдыр бир жардамдар тууралуу айтып бере аласыздарбы? Эми жанында медициналык кызматкер жок болуп калса, эми травманын ар кандай түрү бар да. Башынан травма болушу мүмкүн, омурткадан травма болушу мүмкүн, же болбосо мындай кровать течение мүмкүн, же болбосо бизге белгисиз буту колу сынышы мүмкүн да. Эгерде ошо жаракат алган адам ордунан тура албаса, чоң сөөктөрү сынса, анда ордунан козголбош керек. Ордунан такыр козголбош керек. Козголбош керек, козголбош керек дагы баягы ошол конечности надо обездвижить да, мындай кыймылдатпай иммобилизация, шина коюп, же болбосо катуу бир нерсе менен таңабыз э. Шина коюш керек, иммобилизация кылыш керек да. Анан кан жоготуп атса анда кан кетип атса жугут берип токтотуш керек да. Ошо көбүнчөсү травма алган кишилердин биринчи минутада же травматический шоктон өлөт, же болбосо кровотечение эмет да, кан токтотуп жакынкы медициналык мекемеге жеткизиш керек да. Же болбосо чакыртыш керек. Ар бир башка жакта полицейскийлер, ар бир машина транспорт айдоочулар, медициналык кызматкерлердин дагы милдети эмес, бул баардык коомдун ар бир киши билиш керек да мунучу. Азыр жерде өткөрүп атса керек курстардычы, көрүп атабыз азыр. Негизи эле ошо айдоочулук өбөлүк алып атканда негизинен ушундай бир кандайдыр бир курстар өтөт э, алгачкы жардам көрсөтүү боюнча. Ошонун ичинде кайсыл алгачкы жардамдар каралган? Мен мурунда биз союз убагында, баягы өзүм деле союз убагында ошо автошколада окуп бүткөм да, ошолордо негизи каралчы. Азыр көбү ушул биздин башкармачылык тарабынан, жол коопсуздук кыймылы башкармасы тарабынан ГРСК автошколдорго чоң биринчиден маселелерден бул ошо тез жардам
келгиче ошо биринчи жардам көрсөтүү боюнча талаптар ошо сабакка киргизилсин деп биздин талаптар коюлат. Сунуш берип атасыз да? Сунуш берип атасыз мектептерде. Сөзсүз түрдө ошо дары саатын токо жол жөнөкөй окутуп жүрөт эмес, машина айдап эмес, же адамдарга жаракат алып калганда, жанакындай жол кырсыктарга чыгып калганда же өтүп барат бирөөнө жардам керек болуп калганда ошону токтоп кандай жардам көрсөтүш керек, ошол тарабында дагы мектептерге коюлуп атат. Биздин кызматкерлерге дагы жакында мына бир ай болду, ноябрь-декабрь айында 1,5 айдын ичинде Красный Крест менен чогуу бүт региондордун баары бизде кызматкерлер чогуу кыдырышып бүт ошо тез жардам көрсөтүү боюнча биринчи жардам көрсөтүү боюнча сабактарды өтүп ар бир өткөн баларга баягы сертификаттарды берип кайра зачет тапшырып ошо сертификаттар берилди. Ал сертификаттар эмнени берилет? Сертификаттар берилди ошо биринчи жардам көрсөтүү боюнча кандай жардам көрсөтүш керек. Алгачкы жардам көрсөтүп врачтар келгиче тез жардам келгиче кандай кылып жардам көрсөтүш керек. Чоң рахмат. Азыркы учурда ошо сыртта тайгалак болуп атат да. Мурункудай көрүп эле айдоочуларда катуу ылдамдыкта айдашат. Жөө жүргүнчүлөр да баягы жер кургактай болуп токтойт деп эле жөө жүргүнчү өтчү жерлерден өтө берет. Бирок тилекке каршы унаада токтой албай калат. Ошо адам дагы өтүп кала албай кырсыктарга ушундай кабылып атат да. Ушундай учурда жөө жүргүнчүнүн милдеттери кандай да айдоочулардын милдеттери тууралуу токтоло кетсеңиз. Биз ар дайым эле айдоочуну күнөлөйбүз да, балким жөө жүргүнчүдө да бир кандайдыр бир милдеттемелери бардыр. Көпчүлүк убакта ошо биз сиз айтып аткандай эле айдоочу күнөлөйт да, мына балдарыбыздар отурат го, баягы силерде ошо жолдон өтүп баратканда сөзсүз түрдө ойлобой калат, баягы машина айдаган киши сөзгө мени көрүп токтой калат деп. Аны может баягы кышкы дөңгөлөк менен жайкы дөңгөлөгүн салган, тайгаа угаганда ал тайга угаганда жайкы дөңгөлөк менен жүрсө, конечно баягы токтоткон тормозной путь деп коебуз, ошонусу баягы жайыраак же тайланып кетет да. Ошон үчүн көп ишенбегиле, машина келе каражат кадыр эле же может велосипедчиң келет абы же мотоциклчиң келет абы, биринчи өрдөн өзүңөрдүн коопсуңарды ойлогула. Жолдон өтүп баратканда силер да сол жагыңар жана айттым го, сол жагыңарды карап, оң жагыңарды карап, машина токтодубу, токтогондон кийин же силерди көрдү, может шашып келе жатат. Может ошондо шашып өтүп кетет, астындагы машинаны көрбөй айланып өтөм деп может силерди байкабай калат. Ошондой случай да көп болот. Ошон үчүн биринчи өзүңөрдүн коопсуңарды ойлош керек. Чоң рахмат. Нурбек мырза, азыр ошо айта кеттиңиз да, ошонун жөө жүргүнчүнүн милдеттерин айта кеттиңиз да. Негизи ошо бир алтын эрежелери бар дейбиз ар бир нерсенинчи, ушул бир беш эреже айтып бересизби? Жөө жүргүнчү жолдон өтүп атканда кандай иш аракеттерди жасаш керек? Травма албай, аман эсен бир жолдун бир башынан экинчи башына өтүш үчүн. Эң биринчиден кезек бул жол чырагы болгон кезде ошо жол чырагын токо жашыл түскө өтүш керек. Толугу менен күйгөндөн кийин. Экинчиден өзгөрдүн ошо жолдон өтүп баратканда да толук светофорго ишенбегиле, жана кайтып атпаймынбы, ошо шашып келе жаткан бирөө бар. Же дагы бир эже байкелерибиз бар, может масал алдында айтып келе жаткан балдар болот. Ошондой случай байкабай өтүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн жолук толук өтмөйүнчө, сөз менен алаксыбай, телефон менен сүйлөшпөй, жолук толук өтмөйүнчө ошо алаксыбай жолго токо көңүл буруп, ошо транспорт караганын токтогуп ишенгенден кийин аны толугу менен өтүп жүрсөңөр. Жолдо баратканда дагы сөзсүз түрдө токо жанагы биз айткандай тротуарлар менен жүргүлө. Тротуар эмес келе. Ошондо жолдон дагы карап, байкап, тайгак жер эмеспи, кум себилген жерби, ошолор менен өтүп жүрсөңөр бул биринчиден өзүңөрдүн коопсуздугуңар. Сагындык мырза, балким толуктап кетесиз. Эми Анарбек мырза, мен бул баягы доктур катары эмес, жаран катары айтып кетейин, анткени бул студиябызда бүгүн жаш балдар турат. Баарыбызда деле ушу авто унаалар бар. Акыркы учурда ушу жаштарга тиешелүү бир нерсени өзүм как жаран катары сезген нерсени айта кетейин дедим эле да. Ушу жолдон өтүп баратканда жаштар көбүнчөсүн телефон менен сүйлөшүп, өзүңүз да айтып кеттиңиз, анан жанагы кулактарына наушник мененчи сигналды да угушпайт. Бир жол кырсыгы катталды, поезд жолдон 20 жаштагы бала колунда наушник менен кетип барат, поезддун сигналын укпай бөлүнүп кетти да. Машинаныкы эмес, поезддукун укпай калды. Поезддукун укпай койду, машинаныкы эмесчи. Анан жол бул шаарда жаңы акыркы мезгилде жаңы светофорлор курулуп атат, баягы транспорттун көбөйүшүнө байланыштуучу. Ошолордун жашыл менен кызыл деле карабай, азыр секторальныйлар коюлуп атат да. Ошо айдоочуга дагы аябай жолтоо кылып, бири бирибизге жолтоо кылган ошолорду жаңы жаш балдар үйрөнсөк деген бир ниет да. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кийинки сурообуз биздин эксперттерге, негизи мен ойлойм ар бириңиздер толуктап кетесиздер. Негизи эле ошол жол тайгакта өзүн кандай кылып алып жүрүш керек? Бирок бул суроого жооп албай туруп, бизде ушу жардама бар экен, ошо жардамага көңүл бурсак. Алыстабай туруңуздар.
Кургак учук жугуштуу оору. Ал кургак учук микобактериялары тарабынан пайда болуп, көбүнчө өпкөнү жабыркатат. Кургак учук чүчкүрүү, жөтөлүү жана сүйлөшүү учурунда оорулуу адамдан дени сак адамга жугат. 2-3 жумадан ашык жөтөлүү, түнкүсүн тердөө, дене табынын жогорулашы жана алсыроо сыяктуу белгилер байкалса, тезинен үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылуу керек. Кыргызстанда кургак учуктун дартын аныктоо жана дарылоо акысыз жүргүзүлөт. Кургак учуктан айыкса жана алдын алса болот. Негизи жарнамага чейин биз ошо жол тыгаяк болгондо өзүн кантип алып жүрүш керек тууралуу сөз кылайлык деп оттук элек. Нурбек мырза, сизден баштайлык. Эми жол тыгаяк болгондо көбүнчө өзүлөрдөн жаш балдар, окуучуларыбыз маршруткага түшүп атасыңар. Ошо маршруткага түшүп атканда да, чыгып атканда ошо жол тыгаякта ошо эшигиндеги баягы ручкалар бар, ошолорду кармап, же болбосо бири бириңерге колуңар берип түшүп баратканда, кирип баратканда колуңарды сунуп бири-бириңе жардам берип бир-бирине жардам берип жүрсөңөр. Анан бул биздин чет жакта деле, новостройкаларда, жаңы конуштарда деле, мисалы айылда деле кээ бир жерде тротуар жок да, адам өтүүчү. Ошо тротуар жок жерлерде автоунаанын карама каршы багыты менен жүрсөңөр. Автоунаа силер ошо артыңарда келатканын көрбөй каласыңар, анткени чтоб может таякланып кетүү же катуу келет, ошон өзгөрдүн коопсуздугу үчүн ошо карама каршы келаткан унаанын карама каршы көздөй бассаңар жолдун чети менен. Унаалар астыга келишиңиз керек. Силер маңдайыңар менен ошо көргүдөй болуп кандай унаа келатканын тротуар жок жерлерден. Атап көбүнчө жанагы жолдун жээги менен тротуар менен баш керек. Чоң рахмат. Сагындык мырза, сиздин толуктооңуз. Менен берде коллега ГАИ кызматкери болгондон кийин ушу азыр жол кырсыгы жөнүндө сөз болуп калды. Ушу айдоочуларды окутуп атканда бир пункт менен окутуп кетсеңер, как врач катары айтат элем. Анткени бул жаш балдардын психоэмоциональный ал акыбалы чоңдордон айырмаланат да. Ошон үчүн көп эле билсеңер керек. Жаш балдар ушу машине так чукул келгенде чуркап чыгат. Ошол анан эми бул травматизмди алдын ала бул баарыбыздын коомдун милдети да. Ошо айдоочулар жакшы кышкы шина менен айдасак, ошо бири бирибизди сыйлоо болуп келатат мурунку караганда азыркы. Ошо ушу дагы жакшырса деген ойдомун да баягы коомдук. Эми кыш мезгилинде ушу врачтар тарабынан баягы кеңеш берилет. Кышында кадамды мындай кең тыштай албайсың, акырындан. Бул таманды болсо буттун башы менен эмес, таманды толук басуу, жолдун баягы кургак жагы менен тандап басуу, кээ бир жерде ошо кум себилсе кум жагы менен, караңгыда жарык жер менен басыш керек. Дагы азыр болсо жаңы эме чыкпадыбы? Ушу улгайган ата энебизге ушу айтар элем, мындай западда колдонуп жүрөбү, кыргызча таякча менен басып жүрүшөт. Ошол аябай жакшы жардам берет экен. Анан кыз кишилерге кышында шиш такаларды азайтып жалпак така менен жүргөнгө ушу кеңеш берилет да. Чоң рахмат. Кокусунан тайып кеттик. Ошо тайып кеткенде бир кандайдыр бир өзүнүн ыкмалары барбы жыгылуунун дагы? Эми жыгылып кеткенде баягы универсальный ыкма жок. Бул деген адамдын өзүнүн табигый реакциясы да. Кол менен түшкөнгө аракет кылыш керек, баш менен түшкөнгө караганда кол менен түшкөнгө жакшы, туурабы? Анан эгерде спорт менен жакшы баягы машыгып жүрсөңөр, ошо реакцияңар да ошого тиешелүү болот деген ойдомун. Азыр болсо турмуштун баягы сапаты, жашоо турмуштун эмеси заманга жараша жакшырып барып атпайбы? Ошо кары адамдар дагы ошо ар кандай ошо техникалык мүмкүнчүлүктөрдөн пайдаланып басса деген ошо тилегим да. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, эксперттер айтып кеткен ыкмаларды өзүңүздөрдүн жашооңуздарда азыркы учурда бизге чыгып көрсөтүп бере ала турганыңыздар барбы? Келиңиз, өзүңүздү алгач тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Муктар. Көрсөтүп берсеңиз, кандайларды түшүндүңүз? Эмне кылып кантип жыгылышыбыз керек экен? Өзүбүздү жаракаттандырып албаш үчүн мындай колуң менен же мындай башка жерлериң менен да жүрүүгө эмес, башты сакташ. Эң алгач кайсы жерибизди сакташыбыз керек экен? Башты сакташ. Башыбызды, э? Кана көрсөтүп бере аласызбы? Тайып кеттиңиз дейлик. Жакшы. Чоң рахмат. Ордун алыңыз.
Урматтуу эксперттер, кандай болду? Комментарий бере аласыздарбы? Туура жыгылды мы, Мухтар аракет кылып эле, туура эле жыгылганга аракет кылды. Эми ал ар бирибиз эле турмушубузда бир экиден жыгылсак керек. Ал деген бир көз каш кабактын ортосунда кырсык дегенчи, анан кандай жыгылганын дагы билбей каласың. Ошон үчүн биринчи башты, омуртканы баягы травма кылгандан баягы өзүң жыйналып колуң менен түшкөнгө аракет кылыш керек. Муктар аябай аракет кылып жакшы эметилди. Биз жаш балдар туура эле жыгылат, жанагы мышыктардын айбанаттарында эле жаштары шамдагай жаш өткөндөр, орто жаштагылар ошо кичине эметебиз да. Негизи ошо Муктар өзүн жыйналып башы менен эмес, ошо капталга жыгылганга аракет кылып, колу менен таянып ошо жыгылууну бир жумшартууга аракет кылды. Чоң рахмат. Андан эмесе азыркы учурда ошо биздин адисибиз даярдаган бир тайгак жолдо кантип өзүбүздүн буткемибизди жасалгалап алып коопсуздукка өлүгөтүсөк болот, көрсөтүп берсин. Баарыбыз билген термопастаны алып, термоклейди алып, бут кийимге кеминде 6 жерине учу шиш кылып жабыштырып чыгабыз. И такасына дагы. Иштеп болбойт. Ушул менен бул карга тийгенде тайгаланып кетпегү өбөлгө түзүп берет экен. Чоң рахмат. Биздин конокторудо суроолор бар экен, кимде? Өзүңүздү тааныштырып алгач, анан сурооңузду узатсаңыз болот. Менин атым Асылгүл. Менин сурам мындай: көзүң көгөргөндө, башыңда бир нерсеге катуу уруп алганда муздакты басуу туурабы? Бул эми ушу врачка чейинки кайрылгыча туура муздак баскан ушу шишиктерге. Анан сөзсүз түрдө врачка көрүнүш керек. Муздак басуу бул алгачкы жардамдардын бирөөсүнө кирет. Бирок сөзсүз түрдө ошол муздак баскандан кийин медицина кызматкерлерге кайрылуусу абзел э. Чоң рахмат. Дагы суроолор? Саламатсыздарбы? Менин атым Дилбара. Менин суроом төмөндөгүдөй: кол же бут сынганда айыл жергесинде медициналык кызматкерлерге кайрылбастан эле сыныкчыларга барып шакшак койдуруп дарыланып алышат да. Мунун кийин зыяны тиеби? Ушуга жооп берип коесуздар. Жакшы суроо. Албетте тиет. Ушу негизи биздин республиканын ар бир районунда бириктирилген ооруканалар бар. Бирок эмнегедир ушу Таласта Калык деген сыныкчы, Тоңдо Жакыпбек деген сыныкчы травматологдор угуп атса азыр жакшы билишет. Алар барып эми баягы илгери кыргыздарда врачтар жок убакта бул колу буттун баягы муундун чыгып кеткендерин салып жүрүшкөн. Айерде эми булар болсо травманы мындай изилдеп диагностировать бөлүш керек. Травманын ар кыл сөөктүн сынышынын ар кыл түрлөрү бар. Эгерде ошол жерде туура эмес салынып калган болсо, туура эмес шакшак болсо, бул деген бул кан тамырды басып ал бул аябай начар бул осложнениянын бири. Анан эң эле жакшысы ошол баягы буттун ошо эме болуп калат, деформация болуп калышы мүмкүн, же болбосо контрактура ушундай көп кездешет. Доктурларга, врачтарга сөзсүз түрдө кайрылыш керек. Кайрылыш керек райондон, областтан, ал болбосо Бишкектен. Чоң рахмат. Кийинки суроо. Саламатсызбы, менин атым Даяна, мен Бишкек шаарынын тургуну болом. Жакында эле мен бир адамды машина сызып кеткенине күбө болдум. Мен кимге кайрылышым керек жана кандай жардам бере алам? Жакшы суроо болду. Нурбек мырза, сизден баштабайлыкпы? Биринчиден эми Кудай эле сактасын, андай мындай случайлар азыраак эле болсун, болбой эле койсун. Биринчи кезекте ошол сүзүп кеткен адамга барып биринчи жардам көрсөтүш керек. Жардам көрсөтүп ошол сүзүп кеткен автоунаа эгерде ордон качып кетсе, ошонун түсүн, мамлекеттик белгисин эстеп алганга же эстей албай калса, бир жерге ручка менен жазып алганга аракет кылалы. Экинчиден, үчүнчүдөн аны тез жардамга чалыш керек. 103 номерин билесиңер, 103 бекер. Андан кийин төртүнчүдөн уже 100
102 деген номер бар бекер. Соткалардан телефондор чалып, 102 чалып, кайсы жерде болду, ошол автоунаа кайсы багытта көзөй кетти, ошол автоунаанын маркасын, хотя бы өңүн түсүн и мамлекеттик номерин эстеп калганга аракет кылды. Кошунчалап кетчү, нерсе? 103 бул медицина кызматкерлерине кайрылаштар, 102 бул ички иштер министрлигинин кыска номерлери. Кошумчаңыз барбы? Эми толуктай кетсем, балдар ушундай учурларда эми бүгүн кеч айткандай болбосун андай учурлар, бирок ушундай өзүңөрдү эмес, башка бирөөлөр болсо дагы ушу анткени оорулуу өзүнүн ал акыбалы аны эстегенге, кайсы жерде болгонго эстей албай калышы мүмкүн да. Оорулууга жардам берип, ушу тез жардам чакырганга аракет кылышыңар керек да. Чоң рахмат. Кошумчалай кетсек, ошол автоунаанын даже соткаларга барыңарлы бар да, соткаларга сүрөткө тартып алсаңар мындан да жакшы болот да. Замандын талабы менен азыр дароо эле сүрөткө тартып алыш. Жакшы, дагы суроо бар экен. Саламатсыңарбы? Менин атым Канзда, мен өзүм жашоомун алынган учур. Былтыр лыжный базада эле баллондон түшүп келатып, акырегимди сындырып алгам. Анан ошондойдо медпункт жок экен. Анан сураштырсак бизге кетанол берип койгон администраторлор. Ошондойдо кимге кайрылабыз? Ал жакта сеть да жок болчу. Таксисттер да араң алышкан. Эми кетанол бергени туура, бул обезболивающий таблетка бериптир. Анан сизге суроо берсем болобу мындай? Кечирип коюңуз. Сиз ушу лыжный базага барып өзүңүз даярдыңыз барбы эле же биринчи жолу бардыңыз беле? Мен биринчи жолу баргам. Ошон үчүн айтайын дедим эле, ошо негизи лыжа тепкендер, чана тепкендер жана ушу көрсөтүүнүн башында айтып кетпедикпи? Машина айдаганда деле атайын курс өтүп атпайбы? Эгерде бала чактан үйрөнүш керек же үйрөнбөсө ар бир базада бар. Кайсы базага барганыңызды мен биле албайм, бирок ошо базада үйрөнчүктөр үчүн өзүнчө трасса, өзлөрүнчө инструктор иштейт. Ошондой да. Анан ал убакта кайсы жердин медпункту жок бар экенин мен биле албайт экенмин. Жаш муундарга ушу үйрөнгөн келсе ошондой биринчи ошо баштапкы этаптардан баштап анан трассага чыксаңар деген тилек. Сунушуңуз э? Чоң рахмат. Ошондой эле сиз ошол базанын администрациясына кайрылып өзүңүздүн арыздооңузду жазсаңыз болот. Мен ойлойм алар дагы өзүнүн жообун беришсе керек деп. Урматтуу коноктор, азыркы учурда ошо биздин телеберүүбүз соңуна чыгып калды. Мен сиздерге эркин микрофон берейин, ушу биздин телекөрүүчүлөргө кайрылып өзүңүздөрдүн ушу каалооңуздарды, сунуштарыңыздарды айтып алсаңыздар. Алгач Нурбек мырза, сизден баштасак. Эми ушул учурдан баяндап мына биздин залда отурган көрүүчүлөргө, телекөрүүчүлөргө, залда отурган биздин коноктарга дагы суранып кетет элем. Ушу биринчиден эң биринчи ушу бут кийимдерин баягы кышкы сезон боюнча кийсеңер жайкы болот, тайгак болот. Ошон үчүн кышкы сезон кийип жолдон өтүп баратканда токо атайын белгилүү жол же жолдон өтүү деген белгиси бар жерден өтүп жашыл жолдун чырагына өтүп жүрсөңөр, жана кандай маршруткадан чыгып баратканда, түшүп баратканда жогоруда айтып кеттим, бири бирине кол берип, бири бирине жардам берип, даже тепкичтен түшүп келатканда ошо перилларды кармап, акырын өзгөрдүн коопсуңарды сактап колдонуп жүрсөңөр. Рахмат. Өнкү талкууланган маселелер бул аябай маанилүү маселелердин бири деп ойлойм. Коомдо өзүңөр билгендей ушу ар бир кырсыктын катышуучулары, ушу ар бир Кыргызстандын жараныбыз, бирөөнүн атасы, бирөөнүн баласы, тууганы дегендей, ошон үчүн буга этият мамилеп түшүнүү менен карап баардык ушу айтылган сөздөрдү эске салсак, анан баарыңыздарга ошо ден соолук, кырсык болбошун тилейт элем. Чоң рахмат. Биздин телеберүүбүз аягына келип чыгып калды. Мен дагы бир жолу эскерте кетсем, бүгүн биздин конокто медициналык кеңеш берме кызматы жана спорттук медициналык борборунун башкы врачы Айтбаев Сагындык Сражидинович болду. Жана республикалык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын тескөөчүсү Молдогазиев Нурбек Эсенович болду. Биздин студиябызга келип ушундай кызыктуу маек куруп бергениңиздерге чоң рахмат дейбиз. Жана урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, кийинки телеберүүлөрдөн жолугушканга чейин сак саламатта калыңыздар.